Саламатсыңар. Бүгүн Мурас подкастынын 8 серия. Биздин коногубуз Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген мугалими Гапыр агай. Гапыр Мадаминов деген, бул деген Агай деген сериалдын прототипи. Үчүнчү эксперименталдык гимназиянын негиздөөчүсү. Уже директор эмесмин азыр. Азыр директор эмессиз. Тапшырып койдум. Ушу 17 китептин автору. Азыр дагы жаңы китептерди жазып аткан мезгилде сиз менен азыр жолугуп атабыз. Ушу биздин подкастка келгениңизге кош келиңиздер. Сизге чоң рахмат. Келип туруп өзүңүздүн тажрыйбаңызды, ой пикирлериңизди биз менен бөлүшүп, сиздин ойлоруңуз менен, сиздин тажрыйбаңыз менен биз бай жетекчинин 7 тиреги деген бир эмеңиз бар экен. Ошону бир расшифровка кылып эметсеңиз. Вообще бул деген маселе боюнча эң негизги биринчи Кыргызстанда ар бир тепкичте ушул жетекчиликтин бир сапатынын бир чоң проблемасы бар. Өзүңүз деле жана айтып кеттиңиз, ошону мындай эме кеңирээк айтып берсеңиз, эмне маселе бар? Сиздин көз карашыңыз, оюңуз, балким бир сунушуңуз бар же решение бар, билбейм, ошону айтып бериңизчи. Алгач рахмат мына суроолорду бергениңерге. Эми мына Кыргызстаныбыздагы өнүгүү жолуна түшүп, элдин турмушу оңолуп, дүйнөлүк цивилизацияда өзүнүн ордуну табыш үчүн көп маселелер бар. Ошолордун бири бардык деңгээлдеги айылдагы мисалы бала бакчасы, мектеп, айыл өкмөтүдөн айылдын бийи деп коет. Ошонун баштап акимият, анан ошол ар бир аймактагы мекеме, уюм, фирма, ошолордун жетекчилигинен баштап, анан жогору жакка чейин акимият, губернаторлор башкаруу, областтык, андан республикалык масштабта министрлик башка. Ушу жетекчиликтин вертикалы жана горизонталы ушунда дагы баягы Кыргызстандын өнүгүп кетүүсүнү жакшыртуунун чоң бир потенциалдык мүмкүнчүлүгү жатат да. Мен ошол жөнүндө ойлоп, анан ошол көп жылдардан берки байкоо, анан ошону үйрөнүүнүн натыйжасында ошо сиздин колуңуздагы жетекчиге жеке талап деген китепти жазып чыктым. Жазып чыктык. Муну жазыштан илгери мен ошо өзүбүздүн мектеп лабораторияда болочок лидерлер мектеби деген мектепти ачтым эле. Школа будущих лидеров деген бул 90-жылдарда ачылган да. Андан кийин мына ушу жанагы мен айткан жогорудагы маселелер, көйгөйлөрдү эске алып, анан өзүм деле 27 жыл ошо бир мектепти ачып, жетекчиликте иштеп жүрүп, аны баягы наизнанку дейт. Чакан кичине болсо деле, бирок ошол өзү бир мындай бир аксиома бар да, жетекчиликтин бир айылды жетекчилик кылган менен деле кайсы бир даражада область, анан кийин андан жогорку жетекчиликте дагы албетте масштабтын айырмасы бар, бирок окшоштук жактары деле көп да. Бар жерде, бардык жерде эле адам менен иштеш керек, перспективаны көрө билиш керек, стратегияны көрө билиш керек, эң башкысы уюштура билиш керек. Андан да башкысы үлгү көрсөтө билиш керек. Ошолорду эске алып ушу китепти жазып, ошо үлгүлөр деген ушул Конфуций, Ли Куан Ю, Исхак Разаков, ошон эме биякта жазыптырсыз, мыкты жетекчиликтин 70 сырлары деген. 70 сыр. Сизге мындай эсте калган эң мындай практически кандай бир эмелерди, сырларын айтсаңыз болот да. Ушул 70-тин баарын окуй эле. Жок, мүмкүн болсо мен айтсам болобу? Ооба, конечно, айтып бериңиз. Алгач бул китепте ошо азыр эми байкадыңыз, демек бул көп жылдык тажрыйбанын негизинде
ошол эле убакта бир жактуу прикладной эле болуп калбасын деп дүйнөлүк деңгээлдеги жетекчиликтин, улуу жетекчиликтин үлгүсүн көрсөткөн, мисалы үчүн инсандардын мисалы менен Кыргызстандыкыны параллель келтирип туруп, анан берилгенде мындай нерседен баштадым. Ар бир жетекчинин 7 тиреги деген. 7 опора руководителя деген. 7 тиреги. Ал ошол эгер ошол 7 тиректи сактаса, ал жетекчи Куда кааласа адашпайт. Дегендей. Анан бир өзгөчөлүгү кыска бердим да. Бир абзацтан азыр эми адамдар китеп окушка мындай жумшак айтсак убакыт аз да. Жумшак айтсак убакыт аз, ошол үчүн мен аларды абайлап, убактыны үнөмдөп кыскача жаздым да. Бул жерде 7 тирегинин бирөөнү бир экөөнү айтып койсом болобу? Ооба, айтыңыз да. Бир мисалы, жетекчи биринчи кезде өзү жеке үлгү көрсөтүп, иш билги, кесипкөйлүктүн, илим билимдүүлүктүн, акылмандуулук, ойчулдуктун үлгүсүн көрсөтүш керек. Ошондо гана ал жетекчи болушка моралдык укугу бар. Эгер ал өзү кесипкөй болсо, эгерде ол акылмандуулук даражасы, илим, билим, компетенциясы азыркы тил менен айтканда, ойчулдугу, жаңычылдыгы татыктуу болсо, мына бул жерде ошол 7 талабы бар. Андан кызыктуусу, ар бир жетекчинин 7 азгырык адашуусу деп бердим. 7 заблуждений руководителя. 7. И ушуга туш болгон жетекчи өзү да адашат. Өзү жетектеген ишкана же аймакты, ал эмес да өлкөнү да адаштырып, кризиске баткызып коюшу мүмкүн дегенде, бул жерде ошол мына анын эң биринчиси жетекчи эгер кошоматчы шылуундардын жеңил пайда, мансапты, интригачы, кытмыр, бузукулардын курчоосунда калса, бул чоң адашуунун башталышы болот экен да. Эң бул 7 азгырыктын эң кейиштүүсү дейт, мынандай адамдар, алар дейт, улардын зыяны дейт. Бул зыяны жетекчинин ишенимине кирип алып, баягы компетенциясы жок, кошоматчы адамдар дейт. Ишенимине кирип алып, өздөрү дагы иштебейт дейт. Эң опасныйсы дейт, мыкты иштегендерди жетекчиге жек көрсөтүп таштайт дейт. Көрдүңүзбү, ал кыйынсынып атат. Ал сиздин ордуңузду алгысы келип атат, акылдуу сунуп атат дейт дагы, натыйжада баягы эң күчтүү, мүмкүн эң күчтүү менен эң ыңгайлуу, эң удобный экөө дайым дал келбейт. Көбүнчө эң күчтүү адамдар неудобный болот. Ооба, неудобный болот. Коллективде да. Кеде ошону мындай же биринчи жетекчилик туура эмес түшүнүп, натыйжада кызматтан четтетип койгондо өнүгүүгө чоң кедергиси, зыяны тийип калат. Ошолор жөнүндө бул жерде жазгам. Менде бир суроо пайда болуп калды. Лидер менен жетекчинин айырмасы барбы сиздин? Чоң айырмасы бар. Ошону айтып бериңизчи. Мындай да, эми бул жөнүндө жалпы эле жетекчилик жөнүндө мен азыр сөз баштап калдым, Милан. Ушунан айтып жатамын. Жетекчилик, лидерлик жөнүндө дүйнөлүк деңгээлде эң улуу эмгектерди жазган адамдар бар. Мына ошолордун бири Макиавелли. Государь деген эмгеги бар. 26 эме менен бөлүмдөн турган. Андан тышкары Америка Кошмо Штаттарынын Огайо штатында Херман деген жетекчи лидерликтин табигатын иликтеп чыккан окумуштуу бар. Жана ал лидерликтин бир нече түрүнү, структурасы менен мүнөздөмө берип кеткен да. Мен аларды дагы үйрөнүп чыктым. Бу китепти жазыштан илгери таанышып чыктым. И мен жана сиз берген суроого жоопту мындай өзүмдүн тажрыйбам, ошол дүйнөлүк тажрыйбаны байкап жооп берсем, лидер бул өзүнүн жеке инсандык сапаттары менен акылы, эси, тайманбастыгы, көрөгөчтүгү,
уюштура билүү жөндөмдүүлүгү, өткүрлүгү, курчтугу, бийиктиги, эң башкысы стратегический мышление, алысты көрө билип, элди ошол улуу максатка шыктандырып эрчите билген адам. Жеке сапаты менен бул лидер. Ал эми лидер бул өзүнүн ошо өзгөчө табигаттан, илим, билимден, эмгектен алган жөндөмү менен жалпы тан алууга, признанияга жеткен адам. Ал эми жетекчи андан айырмаланып, бул буйрук менен, указ менен дайындалган адам. Түшүндүңүз да? Түшүндүм. Дайындалган адам. Эми эң жакшы болот качан лидер менен жетекчи две в одном болсо. Бул эң жакшы болот. Бирок өкүнүчтүүсү көбүнчө андай болбой калат да. Эмне үчүн? Эң жакшы лидерлик сапаты бар адам жетекчиликке барбай калат. Же тескерисинче жетекчиликте иштеп турат, бирок буйрук менен келген, дайындалып келген, бирок лидерлик сапат жетишпейт. Бул ошо биздеги коомдук турмуштагы бир парадокс, дал келбестиктин бир белгиси болуп эсептелет дейм. Биз бирок ошого умтулушубуз керек. Капырагай, анда мындай суроом бар да. Жетекчилик деген бул деген кесиппи? Же бул деген характерби? Бул дагы азыр мен жана айтып кеткендей, бул жана экөө бир дегендей, две в одном дегендей. И мүнөз дагы андан кийин ошол эле убакта жөндөм, адистик дагы болуп эсептелет да. Бул экөө бир болсо, ошондо гармония, ошондо шайкештик болот да. Экөө бир болуш керек дегендей да. Азыр кечиресиз, сөзүңүзгө аралжы. Мен мунуну айтсам, азыр угармандар айтышы мүмкүн да, это же в идеале так, ал турмушта андай болуш кыйын деп. Ошондой дебесин деп, мен мунал китебимде 7 дүйнөлүк экөө дал келген, лидерлиги дагы, жетекчилиги дагы дал келген адамдарды бердим. Алардан кемдер дегенде Конфуцийден алдым да. Андан кийин эми Мухаммад пайгамбарыбызды алдык. Андан кийин Жусуп Баласагынды алдык. Андан кийин алдым улуу Пётрды, Петр Великий, первыйды, и Джордж Вашингтонду алып, Ли Куан Юны алдык. Анан жалаң дүйнөлүктөн берилиптир дебесин деп Кыргызстандан алдык. Ал жерде Исхак Разаков, Усубалиевтерди атын атап, анан бер жакка алып келсек эгер, мына Каныбек Исаков деген Ошмунун ректору болгон, министр образования болду. Андан кийин Аскар Салимбеков дегендей, и мына Цукербергдин дүйнөлүк эмедеги мына ушу лидерлик сапаттарын алдык. Буну менен мен эмне деп айтмакчымын? Ли Куан Юну айтып кеттим. Демек, жана мен айткан экөөсү бир болгон адам, лидерлиги дагы, анан кызмат, должность, сиз айткан кесиби дагы дал келген адамдар болот экен. Ошого умтулушубуз керек. Мына менде бир ой кетип калды эме депчи. Лидер жетекчиликке келген себеби бир чоң кризисче, конфликт болгондон кийин ошо лидерлер мындай в мирное время деп айтсак, лидерлер бизнесте же башка бир тараптарда иштеп жүрөт да. Анан бир чоң конфликт же кыйынчылык болгондо, ошондо уже выбора нет дегенде лидерлер ошо жетекчиликке келет дегенде бир ой бар да. Туурабы же туура эмеспи? Бул оюңуз мындайда чыныгы лидерди, чыныгы улуу адамды заман, турмуштун татаалдыгы, коомдук саясий жагдай өзү сууруплуп чыгышыга өбөлгө түзөт экен да. Ошолорго мисалды айтсак эгер, мисалы Жорж Вашингтон, аны биз билебиз, анын мына ал жерде мен кыска ошонун бул ар бир бая мен атын атаган жетекчилердин 1,5-2 бет лидерлик өзгөчөлүктөрүнү цифровой бергенмин. Иреттештирип да, алгоритм менен. Мына сапаты менен булар лидерликке жетишкен деп. Ошол алып көрсөк эгер, Жорж Вашингтон ол багбан болгон. Багбандыкты сүйгөн адам болгон. Бирок боштондук кыймылы, колониялык турмуштан бошонуп чыгыш күрөшүдө ал
ошол тарыхый саясий кыйынчылык жагдай Вашингтонду улуу лидер болуп жетишиге өбөлгө түзгөн. Анын өмүр баяны үйрөнүп чыксаң, алгач ал бир багбанчылыкка кызыккан, өтө жөнөкөй, пейли бош, кыргыздарда жүнү бош дейт да, мындай бош адам болгон экен да, балпайган, кең пейил, мындай жакшы, добрый дейт го, ошондой болгон экен. Бирок кырдаал жагдай аны курчутуп, ал ошондой мамлекеттик империяны түптөй турган даражада болуп, ошо азыркы Америка Кошмо Штаттарыны түптөп туруп, анан 2 жолу президенттикке шайланып, азыркы ошонун системасыны түзүп, башкаруу конгресс, президентский управленияны түзүп туруп, эң кызыктуусу 2 мөөнөткө, экинчисиде уже бул айткан экен. Жок, мен шайланбай эле коеюн десе, бирок элдин эмеси менен шайланып, экинчи мөөнөтү бүткөн число күнү бүт кызмат аппаратты элди жыйып туруп, мына силердин ишенимиңерди колдон келишинче актадым, мен эми кызматымды тапшырам деп туруп, ийгиликти каалап барып, айылдагы өзүнүн ошо багбанчылык ишини улантып, өмүрүнүн акырында ошо багыны сугарып жүрүп, жамгырда суук өтүп кетип, ошол суук өткөндүн айынан анан ооруп жатып көзү жумулган экен. Ошончо салгылашта, күрөштө, ок атканда эрдик менен улутту алып чыккан адам багбанчылык кылып жүрүп, жамгырдын суу өтүп кеткендиктен, мына бул бир мисал да. Турмуш. Могул кээде бир лидерлер же активисттер бир демилгени көтөрүп, чогулуп, мындай тарапташтарды чогуп, анан кийин бир демилгени ишке ашырып баштаганда бир ай, 2 ай же жарым жыл натыйжа жок болгондо мындай көңүлү калып калат го, депрессия болуп калышат. Анан кийин бир кезде сиз менен сүйлөшкөндө билесизби, эме жөнүндө айткансыз, шам жөнүндө айткансыз. Ошону айтып бериңизчи. Эсиңде бар экен мына, туура. Азыр өтө туура сурооду бердиң сен. Ошо азыр мындайда демилге менен чыккан адам көп. Демилге менен бир иш баштайт, бизнести ачат, фирманы ачам дейт, же саясий партия түзөт, же болбосо бир жаңылыкты киргизем дейт дагы. Анан бир аздан кийин эле бая сиз айткандай, бая шагы сынып, тоскоолдукка учураганда таштап коет да. Ошого мына бул жетекчиге жеке талапта мен дүйнөлүк лидерлердин мисалы да берип, анан эгер Руслан Акундун Агай фильмини көргөн болсоңор, аудиториядагы эгер көргөн болсо, ошондо баштаганда өтө түшүнбөстүк, тоскоолдук көп болгон. Ошондо менден көп адамдар айткан да, жана сиз айткан сурооду мага айтып атат. Капыр, 1 ай, 2 ай баштаймын дейсиң, мына эксперименталдык иштериңди, лабораторияңды. Анан таштайсың. Сендейлер көп эле болгон. Баштайт, анан таштайт. 1-2 айдан кийин эле деп. Эми Кудай деп, анандай туруктуулук менен, ишеним менен, ошо 1-2 тоскоолдуктан сынып кайрып калбастан, эгерде тынымсыз биз багытты, максатты өзгөртүп койбосо болот экен да. Анын үстүнө баягы шамды эске салдыңыз. Мен ошону кээде өзүм сөздөрүмдө айтып жүрөм. Мындай деген сөз бар да, азыр көп адам эле коомго арызданат, турмушка арызданат, саясатка арызданат, жетекчиликке арызданат. Ошондо мен айтып коем да, караңгылыкты тилдегенден көрө бир бурчуна шам жак деген акылмандардын сөзү бар экен да. Бир бурчуна шам жак. Анан алар айтат да, бир бурчуна шам жакканың менен эми ал деле канчалыкка чыдайт дегенде, жок дегенде өзүңдү ошол бурчту, бир бурчуну жарык кылат, бири-бирибизге ошо жарыктын шамы тиет, бири-бирибизди тааныйбыз, көрөбүз, ишенич пайда болот депчи. Ошого мен ошол ишти баштап, анан таштап койгондорго айтат элем, ошо туруктуулукту сактайлы. Надежда умирает последним дегендей, үмүт эгер өчпөсө, Кудай кааласа,
акырында албетте баягы Ысак Разаковдун баягы акш деген адам акырында жамандык көрбөйт дегендей келет экен да. Акырында Кудай өзү берет экен, эл берет экен. Ушундай. Жакшы. Анда мындай суроо. Сизди ким шыктандырды? Андан кийин турмушта кимди мисалына суктанасыз? Рахмат сизге. Мен мына шыктанып өтө чоң иштерди кылдым деп айта албаймын. Ошо дайым эл алдыда сүйлөгөндө мен айтам, Кудай мактануудан, чиренүүдөн, кыйынсынуудан сактасын бизди деп айтам да. Ошо мен ортодон төмөнкү мугалим, жетекчи болуп иштедим деп айтамын. Андан мага кээде тамашалап айтышат да, Капырагай, азыр сурооңузга жооп берем. Сиз айылда жүрүп бир мектеп ачтыңыз, мектебиңиз Кыргызстан боюнча ошол 2020-жылдары орточо балл ОРТ 173 болуп, Кыргызстандагы эң элитный мектептерден дагы кем эмес болуп кетти. Сиз границада турган адам, 85 окуучуңуздар медакадемияга бюджетке өттү. 75 бала Америка, Германия, Японияда окуп жатат. Республикалык олимпиададан жыл сайын биринчи, экинчи, үчүнчү орунду алып атат. Анан сиз ортодон төмөнкү мугалиммин деп айтасыз, деп айтышат да. Айылда жүрүп 17 китептин автору болуп, анан эмгек сиңирген мугалим болуп, анан кийин мына Манас Вашингтон сыйлыгынын лауреаты болуп, кече жакында президентибиз Манас орденине ээ болуп, анан дагы сиз ортодон төмөнкүмүн десеңиз, башкалар ойлонуп калат. Мен муну атайы айтамын, бир чекеси чындыгында жупунулук бизге Кудай берсин. Экинчиден, ушу сөзүм өзү дагы кээ бир аз гана ийгиликке жетип, шыктандым деп кыйынсынып кеткендерге сабак болсун, мактанбайлы, жөнөкөй бололу дегендей. Эми шыктандырды дегенге ким деген? Шыктандырган бул эң биринчи мени жөнөкөй шахтер, жумушчу шахтуправленияда иштеген Маматкул атам шыктандырды. Азыр көбүнө сурасаңыз, бирдениге бир улуу дүйнөлүк Карфейдей бирөөдө айтат да, мына ол мени, мына ол деп туруп. Алар деле бар, бирок кегиле биз үлгүнү өз атабыздан, чоң атабыздан, чоң энебизден, айланабыздан алалы, мугалим устазыбыздан алалы дегендей да. Мына ошол атам көмүргө кара болгон чөкчү менен иштеген атам мени, балам, адамдар сенден береке тапсын деген сөздү көп айтчу эле. Ошол сөзү мени шыктандырды. Өзүнүн кайсы гана ишти, көмүр казабы, эгин эгебизби, мал багабызбы, кашек жаса, үй тиричилигин кылабызбы, бардык ишти баягы сулуулук эрежеси менен, айтат, по законам красоты жасагандык. Ал эмес жумуш кийимдерини дагы таптаза кийип, керзовый өтүк, колуна перчатка, чөкчүтү кармап турат, күрөк, чөкчү таптаза, кайралган, курчтулган. Ошо ишке болгон мамилеси менен мени шыктандырды деп ойлоймун. Андан кийин мугалимдерим Любовь Андреевна, Наталья Денисовна, Шамкер Исалиев, Шадиев Тажибай деген агай эжекейлерим калганыга шыктандырышты деп ойлойм. Кыскача ушул. Түшүнүктүү. Эме жана биз деген баштаганда мен деген бир эки сөздү айтып кетишим керек. Ошону айта алайын. Туура эле кетип атабызбы? Сонун кетип атабыз. Суроо жооп. Вообще сонун. Мени мындай түзөтүп тура бергиле. Мен баягы двоечник окуучудай ката кетип калбайын, Я же говорю, я учитель ниже среднего уровня. Вот так надо говорить, почаще. Муакта менде бир эме бар да, мындай маселеви же проблемабы. Биз деген ушундай скромность эметкендейчи көрсөткөндө, но не умеем благодарить. Кого? Не умеем ценить тех людей, которые, например... Скромные.
не только скромный, вообще бирөө кыйын болсо кыйын деп айтыш керекпиз. Керек. Например, Керек. ошону айтып атам да. Аны бирөө айтыш керек. Ошо өзү айтпаш керек. Мен айтышым керек. Мен айтышым Кудай керек. берсин. Жок, эме сиз деген жасаган нерсе, сиздин вот ушул биздин келечекке эмгегиңиз өтө маанилүү. Мен аябай эме мындай сизге кичинекей бир белек мындай кандай десемчи, келечекте сизге бир көп нерсе бермекпиз. Кудай кылбасын. Азырынча мүмкүнчүлүгүм бар кезинде мен сизге мындай кичинекей белек кылып берейин. Агай, сизге ыраазычылык, тынчаманчылык. Менин атыман, менин балдарымдын атынан, келечектеги биздин балдарыбыздын атынан алып коюңуз. Мен туруп алайын муну мен. Мындай эле алыңыз. Мындай эле алайын. Кудай тынчаманчылык. Бул деген мындай үлгү болсун да. Ой, рахмат. Мен деген мындай чын жүрөктөн ушундай сиздин салымыңызды туура болот, туп-туура болот. Башкалар дагы берсин. Башкаларда чыгарышка, анан менин эмне кылсаңыз. Мен учурдан пайдаланып айтып кетейин. Мен ата-энесиден акча келбеген окуучуларга, жете албаган жакыр окуучуларга фонд ачканмын. Келечек фонду деген. Ошондой бир иштерге, китептерим чыгарышка. Любой ишке. Сизге рахмат. Сиздин эмгегиңизге рахмат. Рахмат сизге. Биз деген мындай да, биз жашпыз азырчы. Биз деген ушул реформаларды азыр пландап атабыз. А сиз деген 96-жылдан бери ушуну жазап, ушуну өзүңүз балким бирөө баалаган жок. Балким кээде бир эме рахмат сөздү эме уккан жокпуз дегендейчи. Мына мен сизге айтып атам. Сизге рахмат. Сиздин мээнетиңизге, сиздин ушул эме келечекте балдарыбызга калтырган мураска мен рахмат деп атам. Рахмат. Мен разылык эки ооз сөзүмдү айтып койсом болобу? Болот да эми. Жакшы. Мына мага өзү мына чакырып ушул подкаст, ушул интервью алганыңар өзү деле внимание деп көңүл бөлүү. Ушуга деле рахмат. Анан дагы мына жакшылык иштериңизге, сооптук иштериңизге, анан баягы фондуңуз бар экен деп, анан мына эмгегиңизди сизге бир белектеп туруп бергениңизге, бул сиздин терең адамгерчилик сапатыңыз болуп эсептелет. Кудай жалгасын. Тынчаманчылык менен жакшылыкка болсун. Анан мага сыйлап бирди берсеңиз, Кудай сизге миңди берсин. Эң башкысы ушул адамгерчилик сапатыңызды жоготпоң. Кыргыз элиге ушул бир узак жылдарга кызмат кылсын. Эсен болуң. Рахмат сизге. Рахмат. Мен деген ушу чын айтсам көп бергим келет, бирок кээде мүмкүнчүлүк жок. Анан кийин мына мен байым, анан миллионер болгондо качан болот ал? Качан болот? Тупа-туура. Анан кийин мындай да убагында рахмат айтпай калып туруп, балким эч качан болбок ал. Ошон үчүн мына бар кезде берип коюп туруп, рахмат айтып турупчу. Муну алып коеюн болсом. Жакшылыкка болсун. Конечно. Чын жүрөктөн да мындай мен өзүмдүн ушундай кыялым болчу да, мен байыгандачы ушундай Кыргызстанга мындай эме өнүгүүгө салым кошкон ушу сөзүңдү жазсын. Жазылып атат. Мен ушу байыганда ушу Кыргызстандын өнүгүүсүнө салым кошкон кишилерди ушундай бир эме награда депчи кылайын деп аткам да, сыйлык кылайын деп атам да. Бул оригинальный ой, мына ойчу. Мен Оскар берилет го. Ушундай катары мындай сыйлык кылгым келет да. Меценат, спонсорлорду угуп жүрөмүн, бирок азыр сен айткан оюң өзү дагы оригинальный да. Колума бир аз мүмкүнчүлүк түзүлсө, ушу Кыргызстан үчүн жакшы иш кылган адамдарды өзүм жеке жөн эле сыйласам дегениң өзү бул мындай миңдеген адамдарга рахмат. Кечирим. Миңдеген адамдарга өзү бир үлгү боло турган сапатта. Кудай баарыбызды ошого жеткирсин. Рахмат. Ошон үчүн бир ишкерлер же бизнесмендер болсо, Гапыр агайга же Гапыр агайдай башка кишилерге дагы жардам берип, спонсорлук кылган тартынбагыла, эч качан тартынбагыла. Бул деген эме да, ушу Гапыр агайдай кишилер биздин келечек үчүн жазып атат. Ушу эмгегичи, мээнети. Анан кийин
биз деген келечекте рахмат айтабыз, балким убакыт жетпей калат. Жетпей калат. Ошондой да бар да. Ошон үчүн өз убакытта рахмат айтыш керек, өз убакытта ушинтип колдонуш керек да. Ушинтип сизге чоң рахмат. Рахмат. Мен азыр ушунуңарды улап айтып коеюн. Сиз туура айттыңыз. Биз кээде жакшы ишти жакшы деп айтышка дагы маани бербейбиз бир. Экинчиси кээде ошого бир аз тарлыкта кылып коебуз. Эки. Үчүнчүсү айтып эле койбостон материалдык, моралдык жактан дагы мындай шыктандырып колдоп коюшка кээде мындай ошого жетине албайбыз да. Бирок меценат дейт. Кудайга шүгүр, мына азыр сизден мен ошону көрдүм. Ошондой адамдар бар экен. Азыр сиздин мына ушул учурда ушуну айтып, бир аз мага бир каражатты жакшылыкка деп тапшырганыңыз өзү бул көптөгөн дагы ушундай адамдарды ойготсо. Мына мисалы үчүн таланттуу композитор боло тургандар бар, акын боло турган, жазуучу, илим жазгандар бар, чоң иштерди жасайын деген адамдар бар. Каражат жоктуктан жарыкка чыгара албай жүрөт. Кээ бир учурларда кээ бирөөлөр табы качып ооруп калып, дарыланайын десе кыйналып калат. Кээ бирөөлөр бир ишти баштайын десе, ал эми сиздики мына ушулардан дагы бир башкачасы бир аз иш жасап Кыргызстанга пайда алып келген адамдарды колдойлу дегениңиз мына ушул өзү дагы бир жакшы. Кудай сизди колдосун, бар болуңуз. Рахмат. Жана эми Алмаз Бейшеналиев которгон китеп боюнча бир айтып бериңизчи. Жоготулган агартуу, потерянное образование. Бул китепти мен мындан 3-4 жыл илгери бир алыскы бир китепканада кокус эле көрүп калдым. Потерянное образование деген. Бул орто кылымдардагы 9-11, 12 кылымдарда, 14 кылымдардагы Борбор Азиядагы улуу ачылыштарды жасаган адамдар, алардын турмушу ошол ачылыштарга кандай жеткендиги. Алардын арасында кимдер бар? Ал-Фараби бар, андан кийин Ал-Хорезми бар, Авиценна бар, Ал-Беруни бар. И ушундай улуу аалымдарды бүт жыйнагын, ошонун тарыхый өбөлгөсү, социалдык, маданий өбөлгөсү, кантип аларда ушундай жаңылыктар, илимий ачылыштар жаралганын иликтеп жазган адам Франц Стар деген америкалык окумуштуу Борбор Азияга келүү иликтеп жүрүп жазган экен. Ал адамдын өзүнү дагы анан мен ким экен деп иликтеп көрсөм эгер, ал адам бир нече Америка президентиге кеңешчи, советник болгон адам экен. Эми элестетсеңиз, ошондой адам Борбор Азиядагы улуу инсандар жөнүндө жазган экен да. Англис тилиде бул дүйнөлүк тилдерге которулуп чыккан экен. Эң кызыктуусу, ошонун докторанты болгон адам, кыргыз жигит Алмаз Бейшеналиев. Карасаңыз, бул учурунда мына билим берүүнүн министри болду. Өтө чоң, масштабтуу, жакшы идеялар менен чыкты. Мына ошол Алмаз Бейшеналиев ушу китепти кыргыз тилиге которгон экен. Бул мындай көлөмдүү китеп. Мен алы окуп чыгып, мен алар жөнүндө дагы баягы Ал-Хорезми, Фараби жөнүндө окуган элем. Бирок аны ушунчалык бир дүйнөлүк деңгээлдеги америкалыктардын жазгандыгы, анан алар бардык эле маалыматты мындай өтө жөнөкөй, жугумдуу, жупунук кылып беришке алардын таланты күчтүү. Мына ушуну моюнга алыш керек да. Анан мен окуп чыгып, ушунчалык суктандым дагы. Анан азыр мына өзүм мына эне мектеби,
айым, өзүн өзү тарбиялоо идея китептерим боюнча 7 областка 3-4 жолудан чакырылып барып келдим. Мына жакында эле Нарында болдум, Нарын университетиде мектептериге өттүм. Таласта Салтанат Бейшенова деген шакиртибиз бар, Таласта болдум. Ысык көл, Ош, Жалал Абад, кай жарда болсом сөзүмдүн бир четинде ошо жоготулган агартуу дегенди айтып туруп, анан Борбор Азия адам элдерибиз, ошонун ичинде кыргызстандыктарга кайрылып мынтип айтам. Эй, биз Борбор Азиядан ушундай улуу адамдар чыккан экен. Мына ошо жоготулган агартуу деген китепте турат. Керек болсо алгебра сөзү ал Хорезмиден алыныптыр. Авицина сөзү медицина сөзү Абу Али бин Синадан алыныптыр, жана башка дегендей. Кегиле биз өздүгүбүздү үйрөнөлү ошо китеп аркылуу дагы деп айтып келип, анан бир аз тамашалап, анан тамаша чындыкка жараша айтып коем. Бүт Борбор Азиядан ушундай улуу аалымдар чыккан экен, дүйнөнүн илимиге салып кошкон аалымдар чыккан экен. Тригонометрия, алгебрага салым кошкон, медицинага салым кошкон. Бирок кийинки этапта эмне үчүн Кыргыз эмеде Борбор Азияда өнүгүү токтоп калган? Философиялык. Муну дагы ал китепте берген, себептерин берген. Да, берилген ал жерде дагы. Именно Кыргызстандабы же Центральный Борбор Азия. Ал Борбор Азияны алган. Анын ичинде Кыргызстан. Деп туруп, анан токтоп калгандыгынын себептери берген. Анан мен болсо ага кошумча өзүм айтып жатамын. Ушу азыр бир кичине гана мамлекет бар. Эми бир аз дүйнөнү кейитип, ал мамлекеттин атыны, улут атагым келбей турат. Бир аз туура эмес иштер болуп атат ал жактардачы. Ошолордон 105 Нобель лауреаты чыгыптыр. 105 бир улуттан. Бүт Борбор Азиядан бир да Нобель лауреаты жок. Мен жакында Парижден келдим. Германияда болдум. Гамбургда конференция болду. Өзүм баяндама жасадым. Андан Парижде болдум. Мен белгилеп кетейин дейм, Германия менен Францияда кыргыздын бир эки чыгаан жигити элчиликте экен. Өмүрбек Текебаев, андан кийин Садык Шернияз. Булар чындыгында мына Кыргызстан үчүн ошол жакта туруп жакшы бир перспектива, ишканаларды ачып, кыргыздын жаштарын ал жакта окутуп, мына президентибиз эмеге барып келди, ошол жакта илим билимини алсын деп туруп. Мен учурдан пайдаланып айтып кетейин дейм. Ошол жакта мен мына Россиядагы биздин мигранттардан айырмаланып, ал жактагы Европадагы мигранттарыбыз бул илим билимдин мигранттар экен. Айырмасы. Ошол жерде мен мына атбашылык Айзада Акбакова деген кызыбызды көрдүм. Германиядагы IT технологиянын шааржасында ведущий менеджер, инженер болуп иштеп турат экен. Айзада деген. Айлыгы дагы өтө жогору. 1000 евро менен айлыкты алып турат. Мына ушу биздин баягы жүргөн эмебиздин каржылашты ошол бир кыз өзүгө алды. Канчалаган сооптук улуу меценаттык иштерди жасап жүрөт. Ал жерде Даниэль деген балабызды көрдүм. Мюнхенде иштеп турат экен, немистердин. Ал жерде Гамбургда иштеп жаткан Нурали деген биздин мектепти бүтүргөн окуучумду көрдүм. Бар келип сыйлашты ошо конференцияда угуп келип. Бул сыймык эмеспи? Медицина тармагында иштеген Буркия деген кыздарыбызды көрдүм. Жана бул көптөгөн Калкул деген кыргыз жигитибиз ал жерде өтө чоң эмелерде неместер менен тең ата иштеп атат. А Францияда болсо Нобель сыйлыгынын лауреаты болгон адамдын докторанты болгон Алмаз деген жигитибиз мына бул атомдук оптика боюнча докторлукту коргоп Францияда иштеп атат. Жана башка ушундайлар көптөгөн. Мен ошолорду көрүп келип айтмакчымын. Биз кыргыздар келгиле, демек бизден чыгат экен дүйнөлүк деңгээлде ошол неместер менен Германияда, француздар менен тең ата Европада, Америкада бар иштеп жаткан. Демек биз эгер бир чамдасак, жана силер жасагандай илим билимдин, искусствонун, маданияттын
бир демилгесини жаңылыкты жаратып жаткандарды эгер биз колдоп турсак, эгер Кудай кааласа Кыргыздан дагы, анын ичинде анын менен бирге Борбор Азиядан дагы Нобель лауреаттары чыгып, Ал-Хорезми, Ал-Фарабинин, Ал-Берунийдин жолуну ренессанс жаңы заманда, жаңы глобализация заманында жаңылаган кыргыз чыгыш инсандары чыгат экен, бар болгону шыктандырып, жанагыдай дем берип туруш керек экен деп айтмакчымын. Ошол өңүттө учурдан дагы пайдаланып айтып кетейин. Мына Руслан Акундун Агай фильмин айтып кеттиңиз. Руслан Акундун Агай фильми бул бир айылдагы бир мектеп, бир Гапырагай жөнүндө эмес, бул 30 жылдагы кыргыз турмушуну көрсөткөн. Кыргыз билим берүүсүнү, мугалимдерини көрсөткөн да. И ошондон эле уда мына кыргыз сериал мамлекеттик мекемесинин жетекчиси бар экен, Жеңишгүл Өзбекова деген, сиз эгер билсеңиз. Ошол кыргыздарда дагы мына азыр кыргыздар Султан Сулейман, баягы Великолепный век, улуу доорду, Корея фильмини, түрк фильмдерини, жана башка сериалдарды көрүп жатат. Алар деле жаман эмес. Бирок ошол Өзбекова кызыбыз кыргыздардын дагы сериалын тартуу аркылуу биз өзүбүздүн дагы улуу турмушубузду, улуу инсандарыбызды, кыйынчылык, кемчилигибизди, улуу дареметибизди көрсөтөлү деп кыргыз сериал менен фильмдерди тарттыра баштаптыр. Каражат бөлдүрүптүр мамлекеттен, бюджеттен. Ошого рахмат. Анын эсебинен кайсы дегенде Зуура Соромбоеванын Чоочун киши фильмини мына Насриддин Кудайбердиев деген жаш режиссер тартып чыгыптыр. Русландан кийин андан кийин мына кече дагы бир фильмди, Мурас деген фильмди тартып чыкты. Руслан Акун тартуулайт дейт. Анан ал жерде дагы бир жаш режиссерыбыз экен. Мына мен мына ушул Жеңишгүл Өзбекованын демилгелери дагы колдоого татыктуу иштери, жанагы жаш режиссерлер. Ошол жерде катышып отурган Аскар Салимбеков катышып чыгып сүйлөдү, экөөбүз чыгып куттуктадык да, сүйлөп атып мынтип айтып атат: "Эй, Руслан, эй, жаш режиссерлор, актерлорду көрүп, көз жаш менен көрдүк биз ал кинону, Мурасты." Бул Руслан Акунда мындай бир жакшы эме бар экен да. Мен баягы ал баягы Салам Нью-Йорк аркылуу чет тилдерди, дүйнө тилдерин үйрөнүүгө жаштардын көңүлүн буруп койду. Бая сиз жолдо бир сөздү айттыңыз, бир кабарчы коомдук пикирди буруп койду дегендей. IT технологияга көңүлдү буруп койду Руслан Акун, компьютерге. Андан кийин Агай фильми аркылуу билим берүүгө, мугалимдикке, педагогдукка коомдук билимди буруп койду. Ал эми ал айтып атат, Мурас фильми аркылуу мен дейт, биз дейт, режиссер менен биргеликте биз ишкердикти колдоого, бизнести колдоого көңүл буралы, коомдук көңүлдү буралы, коомдук аң сезимди буралы деп философиясын айтып жатат. И ошондо мен сөзүмдү бул жерде бул жөнүндө кыскартып айтайын. Өзбековага аябай ыраазы болдум. Анан сүйлөп бүткөнүбүздө түшүп кетип атып, "Гапырагай, биз чыгармачыл адамдар, искусство адамдары, аң сезимдүү, кыргыз үчүн күйгөн интеллигент, зыялый адамдар биригели дагы Кыргызстаныбыздын аң сезимини өзгөртүп, биздин мамлекет жетекчилериге, биздин жетекчилерибизге жардам берип, өнүгүүгө, коомдук аң сезимди өзгөртүү аркылуу жардам берели" деп сөз айтты. Биз ошол пикирге келдик чогуу. Аскар Салимбеков, Жеңишгүл Өзбекова, анан баягы Руслан Ак. Эми ошол жерде бир сөзү Аскар Салимбеков айтып атат: "Эй, Руслан, мен сенин талантыңды, режиссерлугуңду сыйлаймын. Эмки бир тарткан актуалдуу фильмиңе мен колдоочу болуп берейин" деп айтып жиберди да. Мына ушуларды мен айтмакчымын. Жана биз демилгеге дем керек дегендей, жакшы ишти баштаган, жасаган адамдарды эгер колдоп койсок, эң сонун иш болот экен деп ойлойм. Жанагы Чоочун кишини эгер окугандар болсо, бул
70-80 жылдардагы окуялар деп ойлошу мүмкүн. Баягы режиссердун, ал жердеги актерлордун чеберчилиги, Асылбек Өзүбековдор катышыптыр ал жерде. Чеберчилиги ошол мезгилди азыркы бүгүнгү күнгө адаптировать этип туруп, ошо бүгүнгү күндүн турмушу менен, IT технология менен, санарип менен, бүгүнгү турмуш менен айкалыштырып туруп бергендигинде да. Эгер мүмкүн болсо сиз ал фильмди да көрсөңүз өтө сонун болот. Мен мына көрөрмандарга ошо Агай фильми эми ал биз жөнүндө болгон үчүн аны аз айтам, башкалар айтсын. Бирок ошол чоочун киши, Салам Нью-Йорк, Салам Европа жана Мурас фильмдерини көрсөк, бул жалпы Кыргызстандын азыркы элинин, жаштардын аң сезимини кайсы өңүткө буруш керек экендигини айтып атпайбы? Мурас аркылуу мен бизнести, кыргыз ишкердигини колдоого чакырмакчымын деген. Шуну мен көрүүгө чакырып кетмекчимин. Ошону жараткандарга ыраазычылыгымды айтып коймокчумун. Туура. Эми Гапыр агай, мындай суроом бар да. Ушул сиз айткан мисалдардын баарын чогултуп турупчу, ушунун баарын биздин элдин потенциалы кандай? Анан келечекте бир 50 жылдан кийин биздин өлкө кандай болот деп ойлойсуз? Жакшы, Кудай кааласа, мына оптимисттик, анан ошол эле убакта үмүт менен бир суроо бердиңиз. Келечекте элибиздин келечеги кандай болот? Кудай кааласа, эң биринчи Милан, мен баардыгыбыз Кудай дейик, дүйнөгө тынчтык тилейик. Ошо согуш болуп жаткан Россия, Украинада тынчтык орносун. Израиль, Палестинада ок атуу токтоп, тынчтык болсун. Мына азыр мамлекет башчыларыбыз аракет кылып жаткан чек ара маселелерибиз, тажик, кыргыз, өзбек, казак чек-араларыбыз тынч жол менен чечилсин деп тынчтык болсо, Кудай кааласа, дүйнөдө анан апаттардан, кырсык шикастан Кудай сактасын, оорулардан сактасын. Тынчтык болсо биринчи. Экинчиси, дүйнө элдеринин, анын ичинде биздин элдин пейили, ток пейилдик, бири-биринин жакшылыгын көрүш, шүгүр кылыш, жаратмандык, иштермандык, өз ара ичиде бири-биридеги жакшылыкты көрө билишке өзгөрсөк, анан мына ушу бир багыттын, бир башчылыктын айланасында кемчилигибизди позитивдүү сындап, жөн эле анан жакшы жакка баары бүт элибиздин башы бир багытта бириксе, Кудай кааласа, сиз айткан 50 жылда Кыргызстанда чоң өзгөрүүлөр болушка бизде жакшы бир өбөлгө, жакшы бир эме бар деп ойлоймун. Мүмкүнчүлүк бар деп ойлоймун. Бар болгону ал үчүн азыр жана мен айткан внешний дейт, сырткы глобалдык тынчтык, аманчылык, анан экинчиси кээ бир жактарга маани бериш керек. Ал кайсы дегенде, элибизде бир аз, жана мен айттым, пейлибиз деп, бир аз өзүбүздү өзүбүз тарбиялоого маани берсек. Бизде тарбиялык ишке анча маани бербейт. Жана сиз бир притчалар болсо жакшы болот эле дедиңиз. Мен бир Конфуцийден бир 3 сапта алып туруп, ошону кайра иштеп чыгып, 2 аяк кылып түзүп чыктым. Анын жаңы жазып жаткан китебиме тарбиянын баалуулугу деп атадым бул китебимдин атыны. Ценность воспитания и воспитанности, баалуулугу деп. Аны ошол эссе притчаны мен айтып берейин сизге. Бул Конфуций өзү коомдук иштер министри болуп, чоң эле министрлик кызматта турган экен. Бир аймакты башкарган. Бирок жанагыдай көрө албастык интриганын айынан аны кетирген. Ошондо анан ал шакирттары менен, илим менен, конфуцианство менен илим жазып жүргөндө бир князьдык, падышалык
эч эли тынчыбайт экен. Улам бир жерде көтөрүлүш, улам бир жерде козголоң болуп, чыр чатак, тартышуу болот экен да. Мындай аналогия алсаңыз, улам эле митинг, улам эле революция дегенде Кудай сактасын энди болбосун. Анан бирөө айтыптыр, эмне кылсам экен десе, бир акылман адам бар болгон, Конфуций деген, ошону чакырып кеңеш алыңыз дептир. Шу мен айтам, Милан, акылман адамдардын кеңешини уга билүү үчүн дагы марттык керек экен да. Аларды пайдалана билүү үчүн дагы. Кээде бир кызматтан, бир катардан кетирген адам кайта алынбайт да. Ал Кытайдын князь падышасынан чакыргыла дептир. Ошону чакырганда Конфуций анан келиптир. Келсе, урматтап туруп анан бир кеңеш берсеңиз, элим тынбай эле козголоң, көтөрүлүш, өнүгүү жок, кризиске батып атабыз. Мындай оор турмушка келип калдык. Эмне кылалы десе, ал шашпай ойлонуп отуруп анан айткан экен. Элиңе жумуш бер дептир. Аз эле сүйлөптүр, анан кетиптир. Сиздин айтканыңызды аткарабыз деп жумуш бериптир. Элге жумуш бергенде жумуш берсе деле тынчыбайт экен. Ошондо деле баягыдай кагылышуу, күрөш. Дагы кеңешсе айтыптыр, ошо дагы кайта чакырың ошол адам. Экинчи жолу чакырып. Жумуш бер дедиң, жумуш бердим. Элим эч тынчыбай атат. Эмне кылайын, айтыңыз деп сураса, элиңизге тамак бериң, аш бериң. Курсагы тойсо жакшы болот. Кетиптир. Белеңдеп, баягы азыр матрезерв дейт го. Резервте турган каражат казыналарды аштырып, азык түлүктү сатып алып, ачтарга дагы тамакты берип, жумуш берди, тамакты берди. Энди күтсө бир жыл дагы эле козголоң, күрөш, талаш. Ошо берген нерселерди деле талаш, өздөштүрүп алыш. Экинчи жолдан капа болуп туруп, ачуу келип туруп, эмне кылабыз дегенде дагы чакырың дептир. Анын кеңеши иштебей атпайбы? Эки кеңешини чакырыңыз. Анан үчүнчү жолу чакырганда сиздин эки советиңизди аткардым. Мына 2 жыл, 3 жыл өттү, бой атат. Кеңешиңизди бериңиз. Шу кеңешиңиз жардам бербесе билбейм эмне кылам. Дегенде анан айтыптыр. Айтсам аткарасызбы деп. Аткарам. Элиңизди тарбиялаң дептир. Элиңизди тарбиялаң. Элиңизди тарбиялаң дегенде бизде көбүнчө мындай тарбия десе эле жаштарды тарбиялаш керек, балдарды тарбиялаш керек. Көңүл бөлүң. Элиңизди дептир. Улуулардан баштап бардык деп кетиптир. Кеткенде баягы ал князь падыша да мамлекеттик деңгээлде тарбияны колго алыптыр. Губернаторлары, акимдары, башчылары бардык жерде тарбия маселеси приоритет дейт азыр. Биринчи орунга коюлуптур. Үй бүлөдө тарбия, мектептерде, көчөдө тарбия, бардык жакта тарбияны ар бир ишкана, мекеме, уюм, ар бир аймакта тарбия биринчи даражага чыгарылыптыр. Бир жыл өткөндөн кийин козголоңдор басылыптыр. Чыр чатак басылыптыр. Элди пейили оңолуп, иштеп, тамакты жеп, үй бүлөсүнү багып, кызмат, амал, талашуу токтоп, бири-бириге ток пейилдик менен, кең пейилдик менен мамиле кылып бабыраган жакшы жашоо болуп калыптыр. Разы болуп туруп, чакыргыла дептир. Отблагодарить эткиси келген, ушундай сыйлагысы келген. Бирок Конфуцийга бул кабар барганда ол чочуп кетиптир. Бая бул кеңешиңиз жардам бербесе, билбейм эмне кылам дегенде,
эми башым кетет окшойт. Хандар шондай болгон экен да, кеңеш эгер бербесе. Кабатыр болуп келсе, хан сарайдын эшигиге келгенде башым кетиши мүмкүн деп шакирттери менен коштошуп кириш алдынан. Жакындаганда барганда байкаса дарбазага ворота баркут килем салыныптыр. Килем менен тосуп алганын көрүп туруп Конфуций сезиптир. Симптом, жакшылыктын белгиси. Ушундай хан сарайда күтүшүп алып, төргө өткөзгөн хан улуу акылманым, мына 3-чү кеңешиңиз жардам берди. Тарбияны колго алдык. Тил учуда эмес, декрет менен эмес, указ менен эмес, токтом менен эмес. Иш жүзүндө өзүбүз баш болуп тарбияга кириштик эле. Мамлекетте кең пейилдик, тынчтык орноду, өнүгүүгө жол алдык. Разы болдум ушу кеңесиңизге деп туруп, колду чабып, сыйлыктап келе деп туруп. Сыйлыкты берип, урматтап туруп. Кызмат сунуштаса жок. Мага жооп бериңиз. Чыгып атканда бир суроом бар десе, бериңиз. Бир суроом. Эмне үчүн ушу 3-чү сунушуңузду биринчи айтпадыңыз дептир. Түшүндүңүз да, бая жумуш бер, тамак бер дедиңиз да, анан акырыда тарбия деп айттыңыз. Эмне үчүн шунун сырын айтыңызчы? Өттө туура суроо бердиңиз, ханым. Анда мен жооп берейин. Эгер мен мынау 3-чү сурооду биринчи бергенимде, сиз аны жасабайт эдиңиз, көңүл бөрбөйт эдиңиз. Ар дайым тарбия, таалим маселеси акыркы орунга коюлат. Ошо тарбиянан баштаң дегенимде сиз көңүл бөлбөйт эдиңиз. Качан мен 1-2 сунушту бердим, сиз аткардыңыз, барып башыңыздар тийди. Натыйжа бербей кризиске баткандан кийин, анан кийин мен айттым, зарылчылык пайда болуп, анан сиз тарбияга маани бердиңиз. Ошого мен муну 3-чү кылып айттым эле дегенде, дагы бир жолу акылмандыгыга ыраазы болуп, дагы бир сыйлык алдырып берди. Мындан эмне кортунду чыгарыш керек? Умозаключение. Эмне дегенде, биринчи кортунду ар кандай деңгээлдеги жетекчи, бая мен баштап кеттим. Айылдагы бакчанын директорудан, мектептен, айыл өкмөтүдөн баштап, акимият ишкана, мекеме, уюмдан баштап министр, биринчиси өз аймагыдагы, өз кол астыдагы, өз жетекчилигиндеги акылман адамдын акылыны тартынбастан, уялбастан, жекирбестен анын акылыны уга билүү сабагы. Биринчиси. Экинчиси, тарбияны ар дайым приоритетке, биринчи даражага коюш сабагы. Мына ошол шуну азыр тарбиянын баалуулугу деген китебимде берип жатамын. Анын башаты башталышы мына бул ошо 3 жаштан 99 жашка чейин өзүнү өзү тарбиялаш. Анын ичинде мындай мен өзгөчө маани берип айтып кетмекчимин. Тилди тарбиялаш, көздү тарбиялаш, ойду тарбиялаш, көңүлдү тарбиялаш, пейилди тарбиялаш, напсини тарбиялаш, мүнөздү тарбиялаш. Мына ушуну анан ар бир жаштын өзүнүн тарбиялай турган бөлүктөрүнү бул жерге берип койдум да. Мына мисалы үчүн 50-60 жашка барганда эмнеге тарбиялайт? Бар айтат, уже билип калды деп. Анда эмнеге тарбиялаш керек дегенде, чоң ата чоң ана болушка тарбиялаш, кайны кайната болушка тарбиялаш. 70-80 жашка барганда эмнеликке өзүнү тарбиялаш керек? Эл аксакалы болушка тарбиялаш. Элдин курманжандаткасыдай же бакай атасыдай болуп, элге калыс, туура кеңеш беришке өзүнү өзү тарбиялаш. Салабаттуу баскан турганы менен
жаштарга үлгү болушка өзүнү өзү тарбиялаш. 99 жашта эмнеге тарбиялаш дегенде биз жашыбызды жашадык, ашыбызды ашадык. Эми мин тынч аманчылыкта, ынтымакта, акыл эс менен, иман, инсап менен өнүп өсүп жүргүлө деп урпактарга дуа берип, кийинки сапарга аттанышка өзүнү өзү тарбиялаш. Жакшы, сол. Апрага бир суроом бар. Мына бир кээ бир кишилердин мындай азыр көңүлү калып калды, мындай Кыргызстан өнүгөт же өнүкпөйтүн билесиз эми. Анан кийин ошолорго бир үмүт катары бир сөз айтсаңыз, бизде өнүгүү болобу, болбойбу деп туруп өзүңүздүн опытыңызды колдонуп туруп, билимиңизди колдонуп туруп бир үмүт сөздөрдү айтып койсоңуз. Сизге рахмат. Мына сурооңуз үчүн дагы чын эле ушул суроо менимче өтө зарыл ушул ой. Эми бирок мен өзүмдүн тажрыйбам, акылмандыгым менен деп айтсам болбойт. Өзүмдүн акылымдын жетишинче айтайын деймин. Биринчи кезекте биз азыр мынандай заман кетип жатат да, Милан. Глобализация, вестернизация, андан кийин дагы базар экономикасынын катаал заманы, IT-технология, цифровизация, искусственный интеллект дегендей кетип атат. Булардын өтө чоң плюс жактары бар, бирок ойлоно турган жактары дагы бар. Мына азыр жасалма интеллект бул жакшы деп жаткандар дагы бар, бирок кооптонуулар дагы бар да. Ошого мен бир жыйында айттым эле, бир сөзүмдө, ошону мына сиздин азыр сурооңузга жооп берейин. Биз оптимистик, жакшы үмүт менен жашаш үчүн бир-эки шарты бар. Үмүттү үзбеш керек. Кудай калса Кыргызстаныбыз жакшы өнүгүү жолуга түшөт. Мүмкүн азыркы кээ бир иштер, кайсылар дегенде мектептердин курулуп атканы, бакчалардын курулуп жатканы, анан мындай жанагыдай таланттуу режиссерлорубузду, акын жана илим адамдарыны колдой баштагандарыбыз, булар ошонун башталышы. Бар болгону мен айтат элем. Ааламдашууга биз адамдашуу менен жооп берели. Волейбол ойногондо бир эме бар, блок коюу деген. Эмени кайтарыш үчүн блок коюш керек. Мен ошо ааламдашуунун, искусственный интеллекттин кең масштабтагы дареметиге анын жакшы жагын алып туруп, бир адамдашуу менен, кыргыздын дареметини күчөйтүрүү менен, анан акыл дареметти күчөйтүрүү менен жооп берели демекчимин. Биз кыргызыбыздын тарбиясыны күчөйтүрсөк, анын аң сезим, акыл жөндөмүнү күчөйтүрсөк, мына ошондо биз искусственный интеллекттин заложниги болуп калбастан, жасалма интеллекти акыл менен башкарып, адамзат прогрессиге, цивилизациянын сакталып жашап калуусуга салым кошуп турган акылман адамдарды, акыл маданиятын өстүрүп алсак эгер, ошондо анан жакшы үмүт пайда болот. Бул экөөнү ишке ашырыш үчүн бизде мына бул чыныгы лидерлерибиз күчтүү болуш керек. Ошого маани берсек дагы, анан мына бул жакта мен акырында берип койгонмун, жетекчинин эл жакшы көргөн, сүйгөн 14 сапатыны бардык деңгээлдеги жетекчилерибизде өстүрүш керек. Бул кайсы дегенде акылмандуулук менен башкарыш, ойчулдук менен башкарыш, элдүүлүк менен башкарыш, элдин абалыны күнү түн ойлоп, калыстык адилеттүүлүк менен башкарыш, компетенттүүлүк менен башкарыш, анан эң эмеси эл жек көргөн 14 сапаттан этият болсок эгер, жетекчилерибиз бардык деңгээлде, бул кайсылар дегенде эң эмеси ошо жетекчиликти кыянаттык менен пайдаланып койбостон, адилеттүүлүк менен пайдалансак, элибизди бая Конфуцийдин мисалына айттым кеттим, тарбияны приоритетке коюп туруп,
иш алып барсак, анан чыныгы иш буларман, акыл эстүү, ишти ойлогон, келечекти ойлогон адамдарды кызматта сактап, аларга шык дем берсек, Кудай кааласа ошондо анан жаштарыбызды IT технология билгени жакшы, көп тилди билгени жакшы. Буга маани берели. Бул ансыз болбойт. Цифровизация бул бардыгы жакшы. Дүйнөлүк деңгээлдеги цивилизациянын деңгээли де билим, илим берели. Бая айткандай Европа, Америкада эркин чаба куруп иштеп, мына чет мамлекеттерден гумпомош гана, инвестиция гана тартып келбестен, кыргыздын өзүнүн чыган балдары баягыдай өсүп чыгып, ойлоп табып, керек болсо башка жактарга инвестиция кыла турган болуп, башка жактарга гумпомош жардам бере турган кыргыздын жигиттерин өстүрүп чыгышка азыртан кам көрсөк, ошондо биз Кудай кааласа 50 жылга оптимисттик көз караш менен барсак болот деп ойлойм. Кудай ошого жеткизсин. Чоң рахмат Гапыр агай. Ушинтип биз деген маегибизди аяктайлык. Анан кийин бир сурадымчы, бизди көрүп аткан эме подписаться кылыш керек да. Бизде YouTube'да ошондой экен да. Ошентип көрүп аткандан анан кийин подписаться басканда, ошондо YouTube башка кишилерге ушул эме роликти сунуштайт экен. Ошон үчүн бир эме сөз айтып койсоңуз, биздин маегибиз кызык болсо, ушул каналга жазылыңыздар. Сураныч, ошондой. Сизге чоң рахмат ушул маегиңизге. Мен ошо аудитория көрөрмандарга, угармандарга мен сизди түшүндүм окшойт. Ошо бир экөөбүз оюмду айтып коюп жыйынтыктайлы. Биринчи Кудайдан бардыгыбыз тынч аманчылык тилеп, анан шүгүр кылып, тооба кылып, мына жупунулук менен, жаратмандык эмгек менен, илим, билим, тарбия менен иштейли деп чакырамын дагы. Анан кийин урматтуулар, азыр мына интернет, YouTube'да бирөөдүн бир ири жагын айтса, бир саатта 1000 адам көрөрман болуп кетет. Ал эми мына азыр Милан көтөрүп чыгып жаткан, Руслан Акын көтөрүп чыгып жаткан, мына бул Өзүбекова көтөрүп чыгып жаткан бир актуалдуу таалим, тарбия, өнүгүү, өсүү, адамгерчилик, иман, инсап, жаратмандык маселеси жөнүндө сухбат болсо, кээде мындай анчалык көрбөгөн учурлар болот да. Ошол үчүн мен кайрылып туруп айтмакчымын. Келиңиздер. Билим, маданият, таалим, тарбия, жаратмандык, адамгерчилик жөнүндөгү мынандай бир берүүлөрдү өзүбүз гана көрүп калбастан үй бүлөбүз менен көрөлү. Талкуу кылалы. Анан бардык өзүбүздүн азыр ар бир кыргызстандыктын кеминде 10-15 группасы бар. Ошолорго бөлүшөлү. Дагы ошо бир жакшылыкты жайылтуучулар бололу. Ал эми кемчиликтерди, бая кемчиликти айтпай жой, жакшылыкты айтып жайылтыр дегендердин катарында бололу деп мен кайрылып кетмекчимин. Чоң рахмат. Рахмат, саламатта болуң. Силерге да рахмат барыңарга. Чоң рахмат. Бар бол.